Салам, достор! Сиздер үчүн кандай жаңылык, билбедим го, бирок биз үчүн өтө өкүнүчтүү жаңылык болду. Экс депутат Садыр Жапаровдун адвокаты бүгүн өзүнүн Facebook баракчасынан жаңы жагдайлар боюнча ишти артка кайтарган жок, негиз жок деген бул маалымат менен сиздер менен бөлүштү. Анда сиздерге текстти видео түрүндө сунуштайбыз. Урматтуу кыргыз элим, бүгүн 3-январь 2019-жылы Бишкек шаардык прокуратурасынын жаңы жагдай боюнча жооп алдым. Анда 2018-жылдын 3-декабрь күнү 1-Май райондук прокуратурасынын Садыр Жапаровдун иши боюнча жаңы жагдай боюнча иш козгоого негиз жок деген чечимин бузууга негиз жок деп жооп бериптир. Бул эмне деген жооп, түшүнбөй калдым. 2018-жылдын 16-ноябрында жаңы жагдай бар. Кенжебек Жумабаев менен Садыр Жапаровдун сүйлөшкөнүн тастыктаган документ жок. Күбөлөрдүн кысымга алынып көрсөтмө бергенин текшериши керек. 1-Май райондук прокуратурасы бир күндүн ичинде мыйзамсыз чечим кабыл алган деп жазып, эми ошол эле жоопко негиз жок деп жооп бериптир мага. Эмне үчүн бир күндө мыйзамсыз токтом чыгарган прокурор жазаланган жок? Булардын баардыгы жасалма жооп экендиги толук билинип калды. Прокуратура өз алдынча мыйзамдын негизинде чечим кабыл ала албай тургандыгын далилдеди. Садыр Жапаровдун ишинде жаңы жагдай бар экендиги жалпы кыргыз эли көрүп турат. Анын эч кандай күнөөсү жок экендиги 200% далилдедик. Биз ачык күбөлөрдүн видео кайрылууларын көрсөтүп жатабыз, дисктерин берип жатабыз, ким кандай кордук көргөндүгүн айтып жатабыз. Биз деги кайсыл мыйзам менен жашап жатабыз? Албетте, биз ушуну менен токтоп калбайбыз, мыйзамдуу жооп алганга чейин даттанабыз. Эми башкы прокуратурага мыйзамдуу чечим кабыл алып, Садыр Жапаровдун ишин жаңы жагдай менен каралуусун камсыз кылуу үчүн кайрылабыз. Садыр Жапаровдун адвокаты Шарабидин Токтосунов. Кеч болуп калышы мүмкүн, бирок жеңебиз. Силер дагы бекемирээк болгула, духуңардан түшпөгүлө, только биринчи. Урматтуу биздин Москва шаарындагы жалпы мекендештер, эгер сиздер көптөгөн ийгиликтерге жетишип, акча тапкыңыздар келсе, өзүңүзгө ишенсеңиз, сиздерге ыңгайлуу жаңы компанияга 16 жаштан жогорку мекендештерибизди жумушка чакырабыз. Акчасы өзүңүздүн жөндөмүңүзгө жараша төлөнөт жана кепилдик берилет. Толугураак маалымат алуу үчүн +7 925 217 25 26 Нурсултан Таалайбековго кайрылсаңыздар болот.